Мына биздин дом 35-дом, мен ушул домдун эл башы болом. Силерге Алла ыраазы болсун. Мына 98-жылкы балдарбыз дедиңерби? Ооба. Көкөнбаев мектебин бүтүпсүңөр. Ата энеңерге рахмат биринчи. Ушу силерди ушундай эр азамат кылып тарбиялаган, элге күйүмдүү жигиттер экенсиңер. Ата-энеңерге. Ар дайым иштериңерге ийгилик. Мындайды силер эмес, бир чоң иштегендер кылбай атат, укам. Азыр. Силерге Алла ыраазы болсун. Ар дайым ушундай жакшылык иштерди кылып, элдердин бата дубасын алып жүрө бериңиз. Мына Петрова көчөсүндө 35-домдо жашайм мен азыр. Азыр ушул жерден үч үйдү катар жасап чыгып кетип атышат. Рахмат ушул балдарга. Ден соолугуңар чың болсун, өмүрүң узун болсун. Ушул илдеттен баарыбыз текши изин аман кутулуп чыгып кетели, балдарым. Аттарыңыз Рахмат. Келсин. Ийгилик ишиңерге. Жаш балдар мына өздөрүнүн каражатынан элге жардам кылып, диспенсер кылып атышат. Чоң рахмат, балдар. Ден соолук болсун, дайыма ошо элдин кызматында болгула. Мен ушул эки домдун домком болом. Өзүмдүн атынан жана жашоочунун атынан чоң рахматымды билдирем. Дайыма ошондой элдин кызматында болуп, өмүрүң узун болуп жүрө берсин, балам. Чуйгосов жаш балдары келип, мына Петрова 9, Абай Төлөев 9 домдогу ушундай инициативалар менен келишип, домдорду бир катар ушундай тазалоо иштерин жүргүзүп атат. Ушул балдарга Аллахым ыраазы болсун, ыйман, ырыскы болуп, шаарыбыз өнүгө берсин, өсө берсин. Рахмат ушул балдарга. Юго-Востоктун ушундай жаштары бар экен коомдо. Рахмат силерге, балдар, чоң рахмат. Мы очень благодарны волонтерам, то, что они заботятся, то, что они заботятся о нашем здоровье, помогают всем. Мы очень-очень благодарны. Жалпы биздин мамлекетибизде ушундай неме болуп атат, илдет болуп атат дүйнө жүзүндө. Ошодон биздин дагы ушу Кыргызстан эли, Ош шаары ошондой эле илдеттен тезирээк, батыраак айыгып чыгып кетели. Ошо мына силердин салымыңар чоң болуп атат. Мынакей, өзүңөрчө ушу элдин камын ойлоп, ден соолукту ойлоп чыкканыңарга силерге биздин мына бешинчи домдун, Петрова 5-домдун атынан чоң ыраазычылык билдиребиз. Эмне тилеген максатыңар болсо, ошого жеткиле, балдар. Мына бул мындайча айтканда, апат келгенде кол сунган балдар экенсиңер. Кудайым силерге кандай эмелерди эме кылган болсо, буюрса, ошонун баардыгы силерге орундалган болсун. Оомин эмес, а? Рахмат силерге.